Казак акыны Айбек Калиев. Айбек Калиев. Кыргыз акыны Акматбек Султан уулу. Дем берип отуруңуздар. Автоматтар кетти ме? Пистолеттер сөйлесін. Ары қарай жалғасын айтыстағы ой көшін. Жайлауың толы тай болсын, өрісің толы қой болсын. Қырғыз бенен қазақта күн досындай той болсын. Ай. Келгенде Алатаудың асқарына шүкіршілік деп айтам баққамына. Аққан суы секілді жеңі жоқтың ағымнан жарылайын ақтарыла. Жеңі жоқ түркі әлемнің данышпаны үңілген дүниенің қатпарына. Егемендік алған соң аты шығып, айналды бар түріктің мақтанына. Егемен елдің тойы құтты болсын, 30 жыл азат таңның атқанына. Құт болсын ел ақыны Естекеңнің торқалы 90-ға кеп жатқаны да. Мына менің Жамбыл атам қырғызымды қоспап бет өлең мен жыр дастанына. Бар қазақ бөріктерін аспанға атты, нар Жамбылды тойыңа қосқанына. Екі елдің азаттығы түбелік боп, бақыттың құсы қонсын бастарыңа. Батыстан күн шыққанша қызыл желек желбіреп көрік берсін аспаның ауа. Ей, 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 ей. Тереңден жыр маржанын сүзіп терген, моншақ қып жыр жақұтын тізіп берген. Ахметбек, армысың жан бауырым, аламанға табаны қызып келген. Жат жұрттың ноқтасына басы сыймай, қырғызға қызыл судан сызып келген. Қытайдың қинауына көнбеймін деп, шылбыр сүйреп шідерін үзіп келген. Баяғы батыр Манас бабасындай ұлы Қытай қорғанын бұзып келген. Ай, ей, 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 ей. Жас болсаң пейіліммен жібітемін, тас болсаң мейіріммен үгітемін. Айналдым аппақ болған Ахметбегім, қырғыздың үкілеген үміт едің. Ал енді кезегіңді мен берейін, отты жырмен қырғыздың жылы телін. Тіліңді толғау қысып отқан шығар, аузыңыз қош бойлы жігіт едің. Ай, ей, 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 ей. Оталар. Байеке, сууларда суудай көңүл бар. Эми 40 кабат булут чулгасын, бирок кыргызда күндөй мээрим бар. А батырган сансыз жылдызын, демек, көктө да көктөй пейил бар. Маңкурттуктан сактаган менин Манастай ыйык чебим бар. Адамзат, эй, казса түгөнгүс Айтматов Абай бар. Жана көк сулуудай көйкөлгөм менин көркөмдүү Ысык көлүм бар. А казактар келсе жарашкан төкмөлөрү төбөлдөр дагы өтө алгыс, ушу төкмөгө берчи төрүм бар. Я дартымды козгоп нетесиң, көңүлдө сансыз черим бар. Эми эгемен казак кыргызда иргиген куштай өмүр бар. Бүгүн эгемен күнүн куттуктап, мындагың элжиреп турган элим бар. Ааламдын клеткасында ааламдай кенен ой менен мен да элкинде келе жатамын, ошол эл мекем салган жол менен. Айтматов сөзү зор үлгү маган, ар күнү адам бол деген. Эгер ынтымак болсо ортодо, кыргызым, ырыскы бакыт мол деген. Эй, бале. О жылдызды койдой түгөлдөп, суулардын аттай жүгөндөп, кечең ааламдын сырын козгогон жалгыз талга сыр айтып ал, жашында сыздап боздогон. О жеңи жоктон кезинде 7 түн ай төгүп турганда, андан эч ким ашып озбогон. Жеңи жоктун мурасы биздерге чеги жок байлык тозбогон. Эй, бале. О бүгүн ынтымак келген чакырып казактын эчен чалкарын. Мен дагы көргөнүмө кубандым казактын айтакындай залкарын. Эми Даркан агам келиптир, сизге бир сунуш айтамын. О жерененин аккан суу тамырда аккан кан экен. Барган жерде түшүм малай жайкалган жашыл бак экен. Тунук суу ичкен элдердин эси соо, дени сак экен. Эл башы болбой, суу башы бол деген сөз кыргыздын айныгыс чындык ак экен. Таза сууну дүйнөлүк кадырын эми түшүнүп жаткан чак экен. Аны эртерээк айткан жеңи жок, демек, билим менен дүйнө таанымга эртерээк аткан таң экен. Кечең 10 тургай орду жок чакта, мунайгач сууга ток чакта, жеңи жок айткан суу баркын. А окусаң, кыргыз жараным, ошондо ой тереңин туярсың. О чыгармасын өтөнүн жайылтуу иши улансын. Даркан агам турбайбың алт тилдерге которуп, ааламга даңкын чыгарсын. Ааламдын эли дүйнөсүн, демек, аккан суу менен сугарсын. О, баш ийип дүйнө акынга, а мүмкүн оң кабыл алып жакында. Ааламдык эй алпкаң айланып, ошондо түркүлөр түгөл кубансын. Эй, бәле. О, Жамбыл бабам, карачы, өмүрдө такыр тынбаган, 90го келип калса да атам өртөкөдөй туйлаган. Ырларын уккан кечеги Шабдан бабам жыргаган, өзүнөн дагы биринчи төргө өткөрүп сыйлаган. Казак менен кыргыздын айлануу керек сыйынан, жеңи жок менен Жамбылдын бак табуу керек ырынан. Кандай күнү болсо да элим карегиңерге жылынам. Эми мен деле карыйм, буйруса жылдыздай болуп суюлам. Ыр болуп бир түбөлүк көөдөндүн чарасына куюлам. Элим болсун маңдайда ушундай эргиген кезде муюган. Эми айыкемди көргөндө о, мен да жакшы сөз айтып бергенде абдан турам кубанып айланып дагы келгенге. Менин устатымдын каткан элесин өчпөсүн оттуу көзүңүз. Улуткан азык түбөлүк уюган алтын сөзүңүз. Сиз кыргызды дайым сыйлайсыз, бүгүн баш байге алар кезиңиз. Анткени ырдап турса жигитке андан өткөн бакытпы? Менин айылымды салып эсиме абыдан агам жашытты. Анткени бүгүнкү баш байгеге ушу Элмирдин досу татыктуу. Эй, баракелде, баракелде. Сагыныч куса уюган, мен болсо сар сана, сар тала болуп туюлам. О, көөдөндө элдик максат бар, көк бөрү болуп улуган. Өзүмө батпай кээ бирде анан көз жашым болуп куюлам. Кайраттуу бол, кайраттуу. Сагынган ата энеме алыскы бир жылдыздан келген мен асыл үн болуп угулам. Эми чыйрыгып турат жүрөгүм чыгыштын ызгар суугунан. Антсе да кайраттуу казак кыргызым, силердин карегиңерге жылынам. Эркиндиги таңы жаркысын эки элдин карек нурунан. Ынтымак болсун ушундай алтындай маңгы уюган. Түбөлүгө эгемендиги эки элдин тайбасын ыйык туурунан. Эй, бале, баракелде, баракелде. Ахматбек арда туған тектім едің, елімде белжірейді ет жүрегің. Сен бастаған Елмирдің шәкірттерін досымның аманаты деп білемін. Мен сені Елмирбек боп еркелетіп, көзіңнен аққан жасты кептіремін. Ай, ей, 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 ей. Ей, аттыңды. Бар қырғыз Ахматбекті өбек деп тұр. Өбек десе, қазақты жеңет деп тұр. Ахматбек айтыста илай берет. Білмеймін, оған емне себеп боп тұр. Біз талай илақтарды көріп едік. Бұл баланың илауы ерек боп тұр. Иламаған балаға емшек жоқ деп Ахметбектің илауы бөлек боп тұр. Әйтеуір бұл айтысқа шыққан сайын көзінен аққан жасы шелектеп тұр. Ахматбектің көзінен аққан суды жырлайтын бір жеңі жоқ керек боп тұр. Ай, ей, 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 ей. Эй, бәле, бәрекелді. Көз жасы серік емес серілердің, жараспайтын қылық бұл ерінердің. Ахматбек көшбасшысы емес пе едің? Қызыл судан оралған керуеннің. Сондықтан саған илау жараспайды. Илау деген жұмысы жеңілердің. Қырғыздың көкжал туған арланысың. Мен сені баламаймын кемінердің. Тірідей кеп терісін сыпырсаң да, жас түгіл үні шықпас бөрілердің. Ай, ей, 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 ей. Ей, бәле, бәрекелді. Неге илайсың, ошону айтчы. Орымдын артын чыргылдың, мен да ыйымдын артын сыргылдым. Аядым кыргыз казакты, чындыктын таңдайына кум куйдум. Мен өз тагдырым садага, эки элим үчүн ыйлаймын. Келечегиңерди көрөмүн да, кейимин да ыйлаймын. Ааламда эң күчтүү улут болгондо, ошондо ыйлабай дайым жыргаймын. Эй, бале, баракелде, баракелде. Акыл болсун керемет, ар кыргыздын башында. Алмастай кайрат болсо экен ушу ар казактын затында. Менде бир нече элдин муңу бар, менин бир тамчы эле жашымда. Акматбек дедиң атымды, көргөнгө турам кубанып мен Айыбектей асылды. О, мен күйүп турган ырымдан мени түшүнө албай жатырбы? Демек, түшүнө албаса ырымды булагам түшүнмек беле жашымдын. Эй, бале. А, мен барыңды жакын көргөмүн. Ошого ата энемсиң кыргыз казагым. Ошого көп эле ыйлай бергеним. Мен бүгүн кубангандан ыйладым, кубангандан ырдадым. Ар бир жанга буйрусун агайын элдин сыйларын. Канат бүттү жаныма, казак кыргыз катарлаш, санаалаш болуп турганың. Андан баркымды билбес агама, анда ыйлап нетейин, мен да кумдуу чөлдөй кургайын. Айтып өтсөм деп тилейм мында аталардын той жыргалын. Эми Жамбыл атам карачы, кезинде Кремлден жасканбай, о, карыя намаз окуган Жакеңнин, ай, карек нурунан жансыздар коркуп чочуган. Сиз түркүлөрдүн ааламын бир кезде агытып, эй, напси каманын Чыңгыз кан тыйпыл кылыптыр Отурардын алабын. Ошого өткөнгөңө жүрөк өйсө, кээде өкүнүп ыйлап каламын. Ошо талкалаган деп айтат кереметтүү эчен бир китепкананын сарайын. Отурардан жоголгон китептердин сөздөрүн, байке, мен көөдөнүңүздөн табамын. Эй, бале. Ай, эгемендиктин кадыры бул күн айдагы жарытпаспы кудайдын тийген жарыгы. Билген жанга абдан көп биздин бабалардын салымы. Кечең ызгар темир аяздай Сталинден жалтанбай, элинин максат мүдөөсүн кат кылып жазган калтарбай. Ой, Абдыкерим Сыдыков, Абдырахманов Жусуптар, алар ырысың эле чалкарбай. Мойнунда кылыч турса да жана маңкурттар тытып жулса да, эне жи, эне тиле, эли жеринен алар калка болгон калкандай. Аларды көрө албастар чапкылап чапкан экен, чаккан экен чалкандай. Андагың, ай, кубулмалуу ит заман тим эле кыраңнан качкан калтаардай. Кыйындар чыйралган экен, берендер жамгырда калган аркандай. Жана Төрөкул, Жусуп Касымдын, болбосо Ишеналынын эгемендикке эмгеги эбегейсиз чалкарбай. Эгер ошолор түптөп кетпесе, кара кыргыз калың журт чачылып калмактан кандай. Азыр да жүрбүз Кремлге калыстык сөздүң айта албай. Ой, ит эле болдуң, чоңдорум. Ой, бир иштеген ишиң байкалбай, миң миңдеп жүрсүң түрүлүп, ошон адамча биригип арабасын өлкөмдүн, ай, аярман аларча өргө тарталбай. Эй, бале, баракелде, баракелде, чоң рахмат, Айбек Калиев, Ахматбек Султан уулу. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Бір едің қырғыздағы ерік тұлдың, деймісің, сөздеріңмен жеңіп тындым. Мен қалай көз жасыңды түсінбеймін. Ішкі жан дүниеңе еніп тұрмын. Ахмет, сен елаған сайын менде елжіреп, ет жүрегім еріп тұрмын. Жаһандағы бар дертке жана ұрған дертіңді жанарыңнан көріп тұрмын. Ел Мирбек ұстатыңның орнына бүгін мен сенің атаң болып тұрмын. Эй, бале. Көз жасыңды құрғатып, айналайын, атаң боп жұбатуға келіп тұрмын, ай. Эй, бале, баракелде, баракелде. Көзіңде жарқыл шашып жасында тұр. Бар өнер Ахметбектей асылда тұр. Отырар кітапханасын талқандат деп Ахметбек айтады ақынға ақыл. Әрине, кітапхана өртенді ғой, бірақ та оның сөзі жақында тұр. Ешкім өртей алмайтын кітапхана қазақ пенен қырғыздың басында тұр. Ай, ей, ей. Эй, бале, баракалда. Орнымды ылайықты алып төрден сөйлейін шамырқанып шабытпен мен. Олимпиада жайында көп айтылды, кешегі Токиоға барып келген. Айсұлу Ақжол менен Мейірімнің жеңісін 7 миллиард халық көрген. Қырғыздың ұлғызынан айналайын, Токиода жеңіп, топты жарып келген. Ал енді қалың топтың алдында мен малыматты айтайын тарих берген. Олимпиада болғанда Сиднейде қырғыздар жалғыз медаль алып келген. Айдын Смағұлов дейтін қазақ балуан қырғызды бір туған деп танып келген. Қырғыздардың атынан топқа түсіп, Сиднейдің төрінде жанып келген. Дзюдодан қырғыздардың қоржынына ең алғашқы медальді салып берген. Қырғыздың тарихында тұңғыш рет олимпиада медалін алып берген. Бір туған қырғызыма белек қылып олимпиада алауын жағып берген. Ай, ей, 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 ей. Эй, бале. Еліңнің жырға қосып атпалдарын, қырғызым, тарихыңды нақ толғадым. Мирлан досым қайта қайта ескертті ғой айтысты аяқтайтын сәт болғанын. Ендеше жайсаң елмен қош айтысып, жөн болар сахнадан аттанғаным. Басқадан бағаң артық, Қырғызстан, басыңнан құламасын батпан бағың. Айың алтын, айдан алтын, күніңнен күміс жауып, арайлап ата берсін ақ таңдарың. Ай, ей, ей. Эй, бале, баракелде. Айбек Калиев. О, шамананы жаққан деп бұл кіші қаяқтан тапқан зат еле. О, көкөтөйдүн аш эле, билген жанга ал ошол олимпиаданын баш эле. Айкөл, Манас бир кезде ааламдын кармап туткасын. Ай, Кошой деген эр чыккан, алардын жана эчендер алсын нускасын. О, 90 жашта, 40 жашта жолойду жыккан Кошоюм ошо улуу наркы элден учпасын. Кошой чыккан кыргыздан жана ак жолдор кантип чыкпасын? Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде. О, калкым, 30 жылдык тоюңда оттуу сөз айтсам орунба. Азаттыктын жолунда эмне азап тартпадың, азабында, шорунда. Жалтанып артка качпадың жадырганда огунда. Жалтам жалданган арыстан, анан жашым ак беле коңулга. О, ач көз тойбос чоңдоруң, ак пейил элдин тагдырын алар айлантып алган оюнга. Өз уулубузду колдодук, өлкөбүздү кордодук, аны алыш керек биз моюнга. Биз такталашып жүргөндө жана тагдырды бөлөп союлга, эл бузар импо секталар, алар эркелеп кирген коюнга. Азыр талиптердин тарапташтары талпынсам дейби коомуңда. Эй, бале. Маңкурттуктун дарысы ошол Манасың турсун оюңда. Эмиң өткөн өттү, кантебиз, ушул күн турат колуңда. 30 күн, эй, 30 жыл өттү ойдолоп, эми мекендин урпак тагдыры, милдети турат моюнда. Ушинтип жеңишти сүрөп чогулгун, бирок жегичти сүйөп чогулба. Эй, бале. Айга да жеткен заматта ушул акылдын учкул доорунда, гүлдөгөн билим өнөрдөн күргүчтөп башы көбөйгөн эгемен, эй, эркин өлкөгө кыргызым ээ болгон укмуш сонунда. Эй, бале, баракелде, баракелде, Ахматбек Султан уулу. Казак акыны Айбек Калиев, кыргыз акыны Ахматбек Султан уулу. Баракелде, бар болуңуздар, бар болуңуздар. Айбек Калиев, Ахматбек Султан уулу. Рахмат, рахмат. Кайран акын, кадырыңды ким билет? Кайра сени айтышабы жинди деп. Бир ыр үчүн бир өмүрүң сарптайсың, бир окурман табасың же таппайсың. Бакытыңды ырдан издеп келесиң, бакыт ырда эмесин кеч сезесиң. Кайран акын, кадырыңды ким билет? Кайра сени айтышабы жинди деп. Элмирбек Иманалиев.